Hold tight and don't let go of the night. I'm keeping. Эгер сиздин келбетиңиз келишимдүү, тагыраагы ийниңиз менен денеңиздин өлчөмү төп келип турса, күрмөнүн баардык түрүн кие аласыз. Узундугу тизеңизге жетсе болду. Эгер ийниңиз ичке болсо, жакасы көрүнүктүү, тагыраагы чөнтөгү бар күрмөнү тандаңыз. Кийгенде белден төмөнкү жагында ашыкча нерселер болбогону жөн. Эгерде тескерисинче далоолуу болсоңуз, белден төмөнкү жагы кенен, чөнтөктөрү төмөнүрөөк жайгашкан стилди тандоо кажет. This moment. Go, go. Chasing feelings, running slow. Oh. Taking chances, living high, low. This ain't ever getting old. 2017-жылы ийни ылдыйраак түшүрүлгөн күрмөлөрдү көбүрөөк алышууда. Аны менен катар чөнтөгүндө жана жеңинде мехтери барлар көбүрөөк модада экенин адистер эскертишет. Good vibes. The stars will know when it's right. So pull me closer tonight. Ал эми чатыраш узун күрмөлөр арык, бою узун бийкечтерге гана сунушталат. Көйнөк жана этеги жайык шымдар менен кийсеңиз, жакшы жарашат. Дагы бир жаңы тренд — бул кызыл ашыкка чейинки узундуктагы күрмөлөр. Мунун айырмачылыгы анын жөнөкөйлүгүндө, узундугунда. Негизи стилисттер кийгенде бир өлчөмгө чоң, кенен күрмөнү тандоону сунуштайт. Getting old. Кышкыга пальто издеп жүргөм. Бул дүкөнгө кирсем, биякта өзгөчө моделдер бар экен. Азыр мен де ушу пальто кийип турам мен. Мага өлө жакты бул пальто, бул модели өзгөчө экен. Бул жылда ушундай мода болуш керек, анан ушуну алайын деп турам. Кездемеси жумшак, бирок өтө тыгыз, башкача айтканда, ныкталышкан болуусу керек экен. Мындай күрмөлөр түлөбөйт. Ал эми узакка өңүн, түзүлүшүн өзгөрбөй жакшы сакталсын десеңиз, үй шартында 30 градус температурада сууда щетканын жардамы менен атайын кашемир үчүн чыгарылган шампунь менен жуу сунушталат. Эң жакшысы, химиялык тазалоого бериңиз. Жууп бүткөн соң сыкпастан кийим илгичке илип кургатыңыз. Бырыштары өзү түзөлүп калат. Жайкысын салкын жана чаң баспай турган жайда сактаңыз. Go, go. Chasing feelings, running slow. Oh. Эпер Адамкулова, Алтынбек Кубанычбеков, Нью ТВ, Таң Маанай.